Регистрация болгондон кийин сиздин кадамдарыңыз эмнеден турат? Биринчиден, спонсоруңуз менен байланышыңыз, өзүңүздүн максатыңызды аныктаңыз. Бул командага, проект Активке кандай максат менен келдиңиз? Өзүңүз үчүн арзан баада продукция алып тургангабы же болбосо арзан баада алып, кошумча киреше тапкангабы, же болбосо арзан баада алып, кошумча киреше табып жана ошондой эле айлыкка чыгып, команда курууга келдиңизби? Эгер өзүңүз үчүн продукцияны арзан баада алганга келген болсоңуз, каталогдун ичин карап, шашпай ар бир продукцияны изучать этип чыгыңыз же болбосо YouTube каналдан каталогдун обзорун, видеолорун көрүп чыгыңыз. Ал эми кошумча киреше табам дей турган болсоңуз дагы, каталогдун ичин карап, каталогдогу өзүңүзгө жаккан продукциялар жөнүндө маалыматтарды так билип алып, ошону өзүңүздөрдүн тааныштарыңызга WhatsApp ссылка аркылуу, WhatsApp рассылка аркылуу же болбосо живой каталогду адамдарга көрсөтүү аркылуу заказ топтосоңуз болот. Себеби 1000 сомго заказ топтой турган болсоңуз, каталог баасында 800 сом компанияга төлөнсө, ошол эле учурда 200 сом моментальный прибыль сиздин колуңузда калат. Андан кийин, эгер сиз бизнес курганы келсеңиз, өзүңүздүн жеке заказыңызды биринчи очередь 150 бонус баллга топтоо зарыл. 150 бонус балл минус плюс 7000 сомдун заказы болот. 150 бонус балл кантип топтош керек, ал эмне кылыш керек, билгиңиз келсе, спонсоруңузга кайрылыңыз же болбосо ушул видеонун астында ссылка калтырып коем, 150 бонус балл кантип топтоо жөнүндө видео. Ошол видеону көрүп, оңой 150 бонус балл топтогонду үйрөнсөңүз болот. Анан эң маанилүүсү, СММ курсун өтүңүз. СММ курсунан Инстаграм аркылуу иштөө жөнүндө обучение болот. Жана ошондой эле өзүңүздөрдүн тааныштардын списогун сөзсүз толтуруп чыгыңыз. 50 адамдан, күнүнө ондон адамга спонсоруңуздун жардамы менен маалымат берип, ал адам макул болсо, сиздин командаңызга келет, макул болбосо, сизге клиент болуп калат. Эң маанилүүсү, өзүңүздүн тааныштарыңызга проект Активдин, Орифлеймдин сунушун айтуу. Эгер сиз айтпасаңыз, ал адамга башка бирөө келип айтат же болбосо башка компанияга барып жазылып алышы мүмкүн. Андан көрөкчө сиздин командаңызда болгону жакшы. И эгер өзүңүздүн тааныштарыңыздарга айтууга даяр эмес болсоңуз, анда сөзсүз түрдө СММ курсун бүтүп, ал жердеги берилген баардык эфирлерди көрүп, баардык кадамдарды жасап, Инстаграмдагы жумуштарыңызды күнүмө систематично иштөөгө шашылыңыз.